Анарбек Токтогожоев атындагы Көксай орто мектеби аралыктан окутуу 5-чи класс кыргыз тили сабагы мугалим Бейшенова Салтанат Усеновна. Саламатсыңарбы, урматтуу, сүйүктүү менин окуучуларым. Маанайыңар жакшыбы балдар? Андай болсо балдар, сабакка көңүл бурабыз. Окуу китептериңерди алып чыгып, бүгүнкү күндө айды теманы тептериңерге шашпай жазып алгыла. Бүгүнкү өтө турган темабыз балдар, келер чак. Катасыз жазганга аракет кылабыз. Сабактын максаты. Балдар, силер бүгүнкү сабакта келер чак анын маанилүү түрлөрү боюнча маалымат аласыңар. Айкын келер чак, арсар келер чак, анын жасалышы жана жакталышын үйрөнөсүңөр. Өз алдыңарча көнүгү иштөөгө машыгасыңар. Тема аркылуу сүйлөө кеби катасыз жазууга, эске сактоого, кабыл алууга, чыгармачылыкка калыптанасыңар. Кыргыз тилин сыйлоого, тазалыкка, катасыз, сулуу жазууга тарбияланасыңар. Анда эмесе балдар, сабакка көңүл буруп теманы окуп турабыз. Балдар, силер буга чейин этиштин чактары боюнча уккансыңар. Этиштин 3 чагы бар. Учур чак, келер чак жана өткөн чак. Ошондой болсо дагы ар бир чакка өз-өзүнчө токтолсок балдар, силер биле элек дагы өзүнө ушул келер чакты уюштуруу үчүн мүчөлөр аркылуу дагы бүгүнкү сабакта маалымат аласыңар. Демек, балдар, келер чак сүйлөп жаткан мезгилден кийин болуучу кыймыл аракетти билдирет. Келер чак маанисине карата дагы экиге бөлүнөт. Айкын келер чак жана арсар келер чак. Дептериңерге жазып алгыла. Айкын келер чак жана арсар келер чак болуп экиге бөлүнөт. Айкын келер чактын кыймыл аракеттин болоору же болбосу ишенимдүү көрсөтүлөт. Этиш сөзгө а, ый жана тиешелүү жак мүчөлөрдүн жалганышы аркылуу жасалат. Мисалы, жакында биз көлгө барабыз. Бул сүйлөмдө балдар айкын келер чакты уюштуруучу мүчөсү а, ал эми биз деген мүчө жак мүчө. Арсар келер чак. Балдар, бул жерде арсар келер чак ар деген мүчөнүн жардамы аркылуу жасалат жана жак мүчөлөр аркылуу дагы жасалат. Мисалы, жакында биз көлгө барабыз. Байкатасыңарбы? Бул жерде ар деген мүчө бар болуп атат. Арсар келер чак демек. Арсар келер чакты уюштуруучу мүчөсү ар. Кээ бир учурда балдар, кээ бир учурда арсар жана айкын келер чактардан кийин эле экен, эмес деген дагы сөздөр жалганып айтылат. Мисалы, эртең жаан жаайт экен. Көрдүңөрбү? Бул жерде экен деген дагы жардамчы этиш жасалып жатат. Эртең жаан жаайт экен. Экен, эмес деген дагы сөздөр аркылуу келер чак уюштурулат. Ал эми балдар бүгүнкү тема боюнча маалымат ала алдыңарбы? Келер чактар маанисине карата эки топко бөлүнөт экен. Арсар келер чак, айкын келер чак болуп. Анын өзүн уюштуруучу мүчөлөрүн дагы эске алабыз. Айкын келер чак а, ый мүчөсү аркылуу жасалат. Ал эми арсар келер чак балдар ар мүчөсү аркылуу жасалат дагы ал экөөнө тең жак мүчөлөр жалганып айтылат, кошо айтылат. Андан кийин балдар, дептериңерге жазып алгыла. 467-чи көнүгү. Жазабыз. 467-чи көнүгү. Бул көнүгүдө балдар, сүйлөмдөгү учур чактагы этиштерди силер келер чакка айландырып көчүрүп жазгыла дейт көнүгүнүн берилишинде. Мен атайын силерге түшүнүктүү болсун деп, биринчи сүйлөмүн мен силерге айтып берейин. Кийинки сүйлөмүн балдар, силер өз алдыңарча таап жазганга аракет кылгыла. Мисалы, биринчи сүйлөм. Алатоо аянтында кызыктуу концерт болуп жатат. Учур чак демек, көрдүңөрбү? Алатоо аянтында кызыктуу концерт болуп жатат. Эми ушул сүйлөмдү биз балдар келер чакка айландырышыбыз керек. Келер чакка кантип айландырабыз? Алатоо аянтында кызыктуу концерт болот экен. Көрдүңөрбү? Келер чакта жана айтып кеттим. Экен, эмес деген дагы сөздөрдү пайдалансак болот. Алатоо аянтында кызыктуу концерт болот экен. Эми наржагын өзүңөр жазганга аракет кылгыла. Эгерде балдар
467-чи көнүгүүнү иштеп болгондон кийин, бул көнүгүүнү иштеп бүткөндөн кийин, кийинки көнүгүүнү ооз экеле иштейсиңер, жазбайсыңар. 468-чи көнүгүү. Этиш сөздөрдү таап, алардын чагын жана жасалышын аныктагыла дейт. Буну өз алдыңарча окуп, ооз эки иштейсиңер. Бул көнүгүүнү ооз эки иштеп болгон соң, балдар, 469-чу көнүгүү. Бунун берилишинде эмне дейт? Жакында кандай майрам болуу жөнүндө чакан эссе түзгүлө. Этиштерин таап, оңго мүчөгө ажыраткыла. Демек, оңго мүчөгө ажыратканды билебиз, маани берүүчү бөлүгү оңго болот. Эми балдар, жакында кайсыл майрамдар келе жатат бизге? Май майрамдары келе жатат, демек, ошол боюнча силер чакан эсте жазасыңар. Кыргыз тил сабагында силер сабаттуулугуңарды ачыш үчүн жаздуу көнүгүүлөрдү жазып, катасыз жазууга машыгышыңар керек. Ал эми эссени жазып бүткөндөн кийин тапшырма деп жазып алабыз. Тапшырма 470-чи көнүгүү. Бул көнүгүүдө балдар этиш сөздөрдү оңго мүчөгө ажыратып, кайсы чакта экенин, кантип жасалганын аныктагыла дейт. Демек 470-чи көнүгүүнү силер балдар тапшырма кылып аткарасыңар. Аны жазган соң оңго мүчөгө ажыратып, кайсы чакта тургандыгын аныктагыла. Демек, балдар, көңүл бурганыңарга чоң рахмат, ийгилик каалайм. Ар бир көнүгүүнү кунт коюп, берилишин уксаңар эле түшүнүп аласыңар, балдар. Анда эмесе, ийгилик каалайм, балдар. Андан кийин мага жөнөтөсүңөр тапшырмаңарды.